Так, ТЦКнын тургундары сүйүнчү. Сүйүнчү болуп атат биякта элдин баары. Сүйүнүп атышат. Буюрса, президент келип кетти. Кичине тетиги жакта. Өзү кетип баратат президент. Вот. Тарабай турла, тарабай. Жаңы эле келип кетти, сүйүнчү, биздин документтер чыкмай болду. Буюрса, документти бермей болду. Декабрдын 10уна чейин буюрса кызыл китеп аласыңар деди. Андан тышкары тиги эмеге, андан тышкары Ленинский районго да өтмөй болдук. Буюрса, азыр биринчи Сокулуктун районунан трансформация болуп, кызыл китептер Сокулук районунан берилет, андан кийин эле бизди Ленинский районго өткөзөт экен. Бүт задачалар берилди, тапшырмалар берилди, ошого бөлүнгөн акчалар дагы, тиги эмеге, генплан чийгенге, эметкенге 5 миллион, 6 миллиондой акча кетет деп азыр айтты. Эми ошону Садыр Нургожоевич сразу өткөзүп бергенге эме, тапшырма берди да. Вот, буюрса, сүйүнчү жана биздин айылда ким жылкы соем деп атты эле. Короче, буюрса, жылкы союп майрамдайлы. Все, буюрса, конушубуз ийгиликтүү аяктап, конушубуз ийгиликтүү конуштардан болсун, жакшы конуштардан болсун. Ошо жакшы, давайте. Биз мына бүгүн биздин Ак Ордо ТЭЦ 2 конушунун тургундары үчүн бүгүн бир дааталуу майрам күн болуп калды да. Бүгүнкү 15 ноябрь бери Ак Ордо ТЭЦ 2 үчүн бир жаңы туулган күн десек да жаңылышпайбыз. Ушул жылы эсибизде калат. Ушуну чечип берген биздин президентибиз Садыр Жапаровго чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошо Садыр Жапаров мурунку беш президент чечпеген биздин маселебиздин баарын чечип берди. Кудайым буюрса, 3 жуманын ичинде кызыл китепти алабыз. Биз кубанычыбыз койнубузга батпай турат. Ушул Садыр Жапаровго биздин сөзүбүздү жеткирген президенттин мурунку кеңешчиси, азыр республика, ой, Ата журт Кыргызстан партиясынан талапкер Равшан Азатович Сабировго чоң рахмат. Жана башынан бизди колдоп берген эки депутатыбыз бар эле, Жанар Кубанычович Акаев менен Рыскелди Жыныбекович Момбековго чоң ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Мына дагы каалоочулар айткыла. Биз 15, 16 жылдан бери көйгөйүбүздү чече албай же мындай Кыргызстан жараны эмес же ушундай болуп келгенбиз. Ушул депутаттарга, Рыскелди Момбеков, Жанар Акаевдарга кайрылып, Сабиров, Равшан Сабиров да келди эле ушул жерге. Ушул жигиттерге жигиттик сөздөрүн аткарышты бизге. Рахмат, биз аябай ыраазыбыз. Бүгүн аябай кубанычыбыз койнубузга батпай, аябай сүйүнүп отурабыз. Президентке чейин жеткирип, ошол президентке дагы, Садыр Жапаровго дагы аябай ыраазыбыз. Бүгүн кызыл китебиңерди аласыңар деди. Биз аябай сүйүнүп атабыз. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, ден соолугуңуздар чың болсун. Элдин кызматында ушинтип элдин көйгөйүн чечип жүрө бериңиздер. Аман болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик. Ыраазыбыз баарыбыз. Мен да бир сүйлөп коеюн жаштардын атынан. ТЭЦ 2 жаштардын атынан сүйлөп коелук. Ошо аты аталып кеткен инсандарга, атка минерлерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушунча элдин аманатын алып кетти эле. Аманатына бекем турду. Ыраазыбыз. Аллах таалам ыраазы болсун, иштерине ийгилик болсун. Анан каралап жаман айткандарга мынтип эле айтармын. Ичиңер күйсө, туз салагыла. Ошол кишилер бизге жардам берди. Садыр Нургожоевичке чоң рахмат. ТЭЦ 2 алга! Рахмат баарыңыздарга.